президенттин милдетин аткаруучу премьер министр садыр жапаров түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинин башкы катчысы багдад амреев менен жолугушту жолугушуунун жүрүшүндө садыр жапаров багдад амреевке өлкөдөгү учурдагы саясий кырдаал жөнүндө маалымат берип ошол эле учурда кыргызстан элинин биримдиги жана акылмандыгынын негизинде курч саясий кризис ыкчам жана тынч чечилгендигин белгиледи тараптар кызматташуунун актуалдуу маселелерин талкуулап түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешине мүчө мамлекеттердин ортосундагы кызматташтыкты чың

түрк тилдүү мамлекеттер ар дайым жакын өнөктөш болуп келген бизди жалпы тарыхый тамырлар элдердин тилдеринин маданияттарынын жана салттарынын окшоштугу байланыштырып турат деди садыр жапаров өз кезегинде багдад амреев түрк кеңешинин экономикалык маданий гуманитардык жана башка тармактардагы катышуучу өлкөлөрдүн ортосундагы кызматташтыкты кеңейтүү боюнча иши ошондой эле уюмдун келечегин аныктаган түрк кеңеши эки миң жыйырма беш стратегиясынын долбоору жөнүндө айтып берди жолугушуунун жүрүшүндө түрк тилдүү мамлекеттердин кызмат кеңешинин түрк инвестициялык фондун түзүү боюнча иш аракеттердин активдүүлүгүнүн маанилүүлүгү белгиленди садыр жапаров кыргыз тарап ар тараптуу кызматташууга даяр экенин айтып кеңештин инвестициялық фондунун башкы кеңсесин бишкекте жайгаштыруу демилгесин кубаттады